туризмдин эртеңки күнү кандай болот? Аймактарда туризмди кандай жол менен өнүктүрөбүз? Туризм жаатында жергиликтүү ишкерлердин санын кантип көбөйтөбүз? Эл аралык туристтерди Кыргызстанга түздөн-түз кантип чакырабыз? Бүгүнкү күндө аймактарда туризмдин мүмкүнчүлүктөрү кандай? Туристтердин жана элдин кызыгуусун арттырган турпродуктыларды кантип өздөштүрөбүз? Экотуризм, тоо туризм, этнотуризм, баалуулуктарын кантип арттырабыз? Экология жана туризмдеги тең салмактуулук учурдун талабыбы же келечектин жолубу? Туризм ар тармактуу экономикалык иш-аракет. Эгерде сиз аймактык туризмде ийгиликтүү иш алып барам десеңиз, анда сиз үчүн маанилүү куралдар, жагымдуу экологиялык жана эстетикалык шарттарды түзө билүү, негизги туристтик багыттарды жана дүйнөлүк туризм рыногунан кабардар болуу, дүйнөлүк чет тилдерди өздөштүрүү, көбүнчө учурда англис тилин билүү, заманбап технологияларды түшүнүү жана колдоно билүү, мыкты деңгээлдеги медиа контенттерди түзүп чыгуу, туризм кесибинде логистикалык, коммуникациялык, менеджмент, каржы ресурстарын туура колдоно билүү, сунуштай турган тур продукцияларыңыз жана туризмдеги тейлөө кызматтарын сапаттуу тартуулайм десеңиз, интернет аркылуу жарнама кылуу сизге натыйжалуу кызмат көрсөтөт. Алар SMM кызматы, Google AdWords, онлайн агрегаттар, Booking.com, TripAdvisor, Airbnb. Сиз каалаган кардарга түздөн-түз чыгууга жана элге толук таратууга чоң мүмкүнчүлүк берет. Аймактарды өнүктүрүү, сан ариптештирүү жана жашыл экономика программаларынын алкагында Нарын, Ысык-Көл, Ош, Жалал-Абад облустарында кызыктуу окуяларга бай саякат туризми боюнча жергиликтүү ишкерлер менен биргеликте 2020-2022 жылдарда тиешелүү иш-чаралар башталат. Толук маалымат алуу үчүн төмөнкү +996 777 97 07 79 номуруна кайрылыңыздар. Туризм ааламында ийгилик жаратууну аймактардан баштайлы.